Мен Бексултанов Таалайбек, Нарын областынын Ат Башы районунан болом. Мен Амангелди кызы Наргиза, Кара Балтадан болом. Биз реклама боюнча угуп, башка номерге чалып, через Жалал Абад алганбыз да номерди. Анан бул жака келип, Бактияр байке менен мен сүйлөшкөнмүн. Анан барып жолдошума айтканмын. Экөөбүз кеңешип, анан Кудайым буйруп эле келип, акчаны төгүп, бат эле болуп кетти да бул жагычы. Анан документтер жагы да оңой экен, оформление кылган жагы да оңой эле экен. Буюрса, анан бир аз сабыр кылып күтүп койсок болот экен. Келишимди 10 жылга эметилген, келишим түзүлгөн. Башында 2 миллион. 2 миллион деп эме сүйлөшкөнбүз. Анан 80 миңди бердик, андан кийин 500 миңди төктүк. 500 миң төгүп, анан ай сайын төгө берет экенбиз. Очередибиз келечектечи төгө берсек, ал өзүбүзгө жеңил экен да. Кийин могу эметип, качан очередтин келип, уже үйдү оформить эткенден кийин ошол сумма кыскарат экен. Анан кийин уже нары жагы жеңил болуп кетет экен. Ал адамдын өзүнүн эмеси менен экен да, эми кааласа төгүп турат экен, кааласа төкпөй деле коет экен. Просто адамдын өзүнүн плюс жагын көбүрөөк ойлоп беришиптир, ошол жагын аябай жакшы кылып коюптур. Анан биз башында муну алып атканда ойлонуп, под бизнес деп иштегенбиз. Башында биринчи под бизнес болбой калып, Кудайдын керемети менен экинчисин таап алдык. Азыркы эми алып аткан үйүбүз под бизнес. Буюрса, жакшы. Квартирасы менен, буюрса, жакшы. Ак үчтөн алдык, аябай жакшы буюрса. Чоң рахмат сиздерге дагы. Көп эле ишенбей бизге, силер алдандыңар го деген сыяктуу болот да. Бирок биз аябай ишенгенбиз да жүрөгүбүз менен. Анан сүйлөй берет, макулдап эле, эч нерсе деп эле, бирок ишенип аттык да. Анан очередибиз келгенден кийин уже баары чын экен э дегендер көп болду да. Ошон үчүн ишенсеңиздер болот, келип жазылып алган жакшы. Мындай акчаны чогултуп ала албайсыңар, бул жак менен алган аябай жакшы да негизи элечи. Бияктын выгодасы аябай сонун экен да. Аябай чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Көп көп элдер алып, могу азыркы жаштар келечегин оңдоп кетсе болчудай да бул жактанчы. Келечекте аты дагы жакты мага, өзү дагы эме, проценти да аз экен. Элдин баары эле бирок угуп, башында шок болуп атат, мындай процент менен эч ким бербейт депчи. Берип эле, алып эле атабыз, Кудайга шүгүр. Ишенич керек да негизичи. Адамдын ишеничи болмоюнча эчтекеге талпына албайсың да. Адам качан ишенип, алдыга талпынса, ошол нерсе болот да. Ошо, чоң рахмат. Чоң рахмат, ишеничтүү баары, Кудайга шүгүр. Сүйлөйүн десең, мындай сүйлөй албай эле эме болуп атасың го. Баягы бир сүйүнчүлөп, очередиңер келди дегенде, ошондо бир сүйүнгөнбүз. Андан кийин уже документтер менен алаксып калдык. Анан бүгүн өзгөчө дагы сүйүнүп атабыз да. Өзгөчө сүйүнүп, мындай ошо. Аябай эме болуп атабыз да, же жерде же асманда жүргөн сүйүнбөйчү көп эле. Курсагыбыз тоюп атат деп коелу.